Салам алейкум. Телефондоруңар мусорго толуп атса, WhatsAppтан монтип туруп могу мэрди басасыңар: меню, настройки, данные и хранилище. Анан могу жерде карасаңар, автозагрузка медиа деп турат. Эгерде телефонуңар Wi-Fi жок болсо и ар кайсы мусор толуп атса, монтип галочкаларды өчүрүп койсоңор, моундай кылып окей кылып койсоңор, Wi-Fi жок болсо, эчтеке загрузка болбойт. Бирок видео эмес, сүрөт, анан документтер келе берсин, автозагрузка боло берсин десеңер, монтип күйгүзүп коесуңар. Wi-Fiдан мен дагы өчүрүп койгом, көрдүңөрбү, аудио, видеону. Мен кнопочканы басып, мына, так, мына группага кирип коелу. Мына группага монтип видеону, азыр буларды мен көрүп турмун. Мына могу Аляска деген, көрдүңөрбү, Төрөкул деген жигит жибериптир. Ошону деген мына 5,3 мегабайт загрузка кылсаң, ошондо көрө аласың. Ушундай автозагрузка өчүп калат, телефонуңар тупить этпей, нормально болуп калат. Анан алып туруп моуну басып коесуңар. Мына, көрдүңөр, загрузка болуп атат. Хоп, все, көрө берсе болот. Эмне себептен Алякса?